19 октябрда вичилдетине чалдыккан жарандарга баарын өз убагында жаса аталышындагы форум өткөрүлдү. Бул форум 2 күнгө созулат. Өнөктөштөр тармагы коомдук уюмунун башчысы Айбар Султангазиев, Саламаттык сактоо министрлиги жаңы протокол кабыл алды. Анда Кыргызстанда вичилдети менен ооруган адамдар 2018 жылдан баштап жаңы дарылар менен камсыздалары көрсөтүлгөн. Азырынча бул дары эч бир аймакта жок дейт. Анын айтымында жакын каралыкта ал препараттар келип калса, анда ооруган кишилерге эң жакшы таасир этет. Айбар Султангазиев бүгүнкү күндө вичилдети менен ооруган адамдарга жана дарыларга каражат жетишпей жатканын айтты. 10 жылдан бери бизге дүйнөлүк эл аралык донорлор 9 миллион доллар акча каражатын бөлүп келген болсо, азыр алар каражатты 3 эсеге кыскартылган. Өзүбүздүн мамлекет тараптан да кошумча каражаттар бөлүнгөнү менен вичилдетине чалдыккан адамдар үчүн 20 миллион сом аздык кылат, дейт Айбар Султангазиев. Азыр мамлекет кошуп берип атат, бирок аз. 20 миллиондой кошуп атат да, а биздин эсеби боюнча бир 100 миллион сом жылына көбүрөөк кошуш керек да. Ошондо дарыларга жанакы профилактик жумушка жетиш керек деп ойлойбуз да. Ошол суроону көтөрүп атабыз. Айбар Султангазиевдин айтымында Ош облусунда укук коргоо органдары тарабынан мыйзам бузуулар көп катталып жатат. Анткени укук коргоо органдары дарыгерлерден кайсы бейтап вичилдети менен ооруганы тууралуу маалымат берүүсүн талап кылып, эгер бербесе коркутууга чейин барышууда, дейт Айбар Султангазиев. Врачтарга запрос жиберип, ушун вичи барбы же жокпу деген запрос менен жиберип атышат. Эң биринчисинен ошол милициянын акысы жок андай запросторду жиберген. Экинчисинен врачтар жооп бербеш керек. Жооп бергенде алар жанакы 145-чи статья менен нарушение врачебной тайны деген статья түшүп калып атышат да. Ушундай информация сыртка маалымат чыгып кеткенде элдер андан кийин ошол медициналык мекемелерге барганга коркушат. Республикалык СПИД борборунун директору Улан Кадырбеков мындай учурларда дарыгерлер 145-чи статьянын негизинде 3 жылдан 5 жылга чейин эркинен ажыратылып, тиешелүү айыппул төлөшөт, деди. Бактыгүл Шүкүрова вичилдетине чалдыккан башка жарандарды коркпостон келип, дарыланууга чакырды. Люди с ВИЧ-инфекцией это такие же граждане, такие же как и все, но со своими проблемами, со своими со своей жизнью. Мы продолжаем жить, мы также работаем, мы также заботимся о своих семьях, о своих детях. И да, того, что у нас есть ВИЧ-инфекция, и мы обеспокоены тем, что мы принимаем антиретровирусную терапию, и обеспокоены тем, что будут ли лекарства дальше. И поэтому мы делаем все возможное и стараемся активно участвовать в любых политических процессах, государственных процессах, для того, чтобы видеть и знать, насколько мы будем обеспечены этими препаратами, этим лекарством, потому что мы хотим жить нормальной, полноценной жизнью, и абсолютно ВИЧ-инфекция – это не страшно. Республикалык СПИДке каршы күрөшүү борборунун өкүлү Айбек Бекболотов бул форум Кыргызстанда 6-жы жолу өтүп жатат, дейт. Жыйындын негизги максаты ВИЧ-ке чалдыккан адамдардын көйгөйүн угуп, ага каршы маселелерди чечүүнүн жолдорун издеп табуу экенин билдирди. Айбек Бекболотовдун айтымында болжол менен 2016 жылдын аягында Кыргызстан боюнча 8500 адам вичилдетине чалдыккан деп эсептелинет. Ал вичилдетине чалдыккандардын эң эле көбү Чүй жана Ош облустарында катталганын кошумчалады. Мындай ооруга чалдыккандардын 90% баңгизат колдонгон адамдар түзөт, дейт республикалык СПИДке каршы күрөшүү борборунун адиси. Бул вичилдети эң эле көп бул жана айрылуу топтордун катмарында көп кезиктешет. Эмне дегенде бул топтор, бул баңгизаттарды колдонгон адамдар, жол болсом жана сойкулук менен иштеген адамдар, жол болсом жанагы эркинен ажыратылган адамдар жана эркек менен эркектин ортосунда болгон жыныстык катташуудагы адамдар болуп саналат. Алардын арасында бул ВИЧ-ке чалдыгуу жөнөкөй адамдарга караганда 10 эседен көбүрөөк
коркунуч болуп тудурат да. Айбек Бекболотовдун айтымында ВИЧ оорусу менен көбүнчөсү ишке жарамдуу 18 жаштан 49 жашка чейинки кишилер катталууда. Алардын 45% аялдар, ал эми 55% эркектер түзөт. Рыскүл Жайлобай кызы Дастан Кадыркулов Next TV күндүн темасы үчүн.